Бүгүнкү күндө биздин студиябыздын коноктору белгилүү саясатчы, коомдук ишмер Улукбек Кочкоров жана белгилүү саясатчы, коомдук ишмер, мурунку тышкы иштер министри профессор Алибек Жакшынкулов. Биз бүгүн тышкы карыз жана мамлекетибиздин коопсуздугу деген теманы талкуулайбыз. Кош келиңиздер биздин студиябызга. Биринчиден, мына жакында эле чет мамлекеттик бир аналитикалык борбор ушул Кытайга карыз болгон 68 мамлекеттин тизмесин түзүп, ошонун ичинен 8 мамлекетти өзгөчө баса белгиледи да. Булар ушул карыз төлөөдө чоң бир кыйынчылыктар жалашы мүмкүн депчи. Анан ошол 8 мамлекеттин катарында Кыргызстан жана Тажикстан бар экен да. Анан ушул деги эле суроо туулат да. Ушул биз бир мамлекеттен мындай аябай көз каранды болгонубуз, карыз болгонубуз бул канчалык ушул биздин саясатыбызга таасир этиши мүмкүн да. Ушул боюнча бир баштап берсеңиздер. Эми албетте тилекке каршы акыркы 7-8 жылда тышкы карыз болобу, тышкы саясат болобу, тышкы экономика болобу, же болбосо ички экономика болобу биздин мамлекетте өтө бир одоно бир кемчиликтер пайда болду. Карызды алардын астында мамлекет эмес, мамлекеттик ишмер эмес, мамлекеттин жетекчи эмес жөнөкөй адам дагы ойлонот. Карызымды кантип кайтарып берем деген бир суроо менен да. Биздин ошол кездеги жетекчилер аны ойлобой эле кандайдыр бир өзүнүн кызыкчылыгы болгонбу же кандай бир себептер менен өтө бир катачылык кадамдарга барды да менин оюмча. Мына Атамбаевдин убагында эки эсе карыз өстү да. Карап көрсөңөр мындай деле бир чоң экономикабызда өсүш бир мындай чоң өндүрүш болгон жок. Инфраструктура деп атат, бирок эмне себептен мисалы ошол тиги түндүктөн түштүккө жол экинчи жолубуз мурун 400 миллион доллар болсо кийин 700 миллион доллар болуп кетти. Азыр 1 миллиард 2 эсе 3 эсе кымбаттагандай көрүнүп атат да. Ошол эле датка кемин дагы кымбаттады. Кайсы нерсе бир ошол кредиттерди карасак кымбаттан эле кымбаттап барат. Мен ойлойм бул өтө кооптуу нерсе. Бул керек болсо улуттун коопсуздугуна, мамлекеттин коопсуздугуна терс таасирин тийгизе турган нерсе. Ошон үчүн азыр эми албетте кандай ушул абалдан чыгыш керек деген жалаң эле баягы чиновниктер эмес, мамлекеттин жетекчилери эмес, жалпы элибизде билимдүү, илимдүү, акылдуу адамдар көп. Ошолор дагы ой калчаш керек да. Улукбек агай, мына биздин тышкы карызыбыздан бир 40% эле ушул Кытай мамлекетинде таандык экен да. Анан деги эле ушул саясатта, тышкы саясатта, чоң саясатта ушул бир ушул муну бир курал катары, ушул мамлекеттин саясатына бир таасирин тийгизүү катары бир практикада болобу? Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Өзүңүз деле мындай жөнөкөй мындай күнүмдүк жашоодо эле алсаңыз, сиз бирөөдөн эгерде карыз болсоңуз, ошол кишиден мындай көз каранды болуп андан качып же болбосо ал бирдеме суранса сөзсүз түрдө аткарасыз. Ошол сыяктуу эле бул мамлекеттер арасында дагы ошондой эле көрүнүш. Мынау эки тараптуу кредиттер тилекке каршы 2010-жылдан бери ашып кетти да. Мына Кытай менен негизги ошо кредиттер мына 4 миллиард деп атат, бирок мен айтып коюшум керек 4 миллиард 750 миллион долларга бүгүнкү күндө келишимдер кол коюлган. Анын ичинен мына азыр айтып кетти 20 жылда биз эки президент ошону 2 миллиардка жеткизген болсо 2 миллиард 100 миллионго. Биздин президентибиз аны 3 миллиардтан ашуун 3 миллиард 200 миллионго чейин жеткизди, үстүнө кошту. Ошонун ичинен 500 миллион Россиянын кредитин жойгонун алганда ошондо 2 миллиард 700 миллион бул кишиден калып атат да. Тилекке каршы ушул кредиттерди алып атканда биз мындай ошонун кредиттер керек эмес деп айткым келбейт. Кредиттер керек, бирок ошо кредиттер канчалык эффективдүү, канчалык сарамжалдуу колдонулуп атат ошого көңүл бурушубуз керек да. Мен мына кечээ шайлоодо, күзүндөсү шайлоодо Кыргызстанды бүт айланып жүрдүм. Ошондо мына альтернативалык жолду да барып көрүп келдим.
аны биринчи категориядагы эң мындай күчтүү заманбап жол деп айтып атат, андай эмес. Ушу экинчи, үчүнчү категориядагы мындай эле жөнөкөй эле жолдордон экен. Анан бүгүн бизге айтып атат, андай сумма жок. Маселен, буга чейин 1 миллион долларга чейин курулуп келген болсо, бул жолдун себестоимости 1 километри 3 миллион доллардан ашыкты. Бирок сапаты болсо 2 эсе, 3 эсе начар деп айтсам болот. Ушундай баягы биз акчаны алып сарамжалды колдонбой атабыз да. Биздин тилекке каршы мамлекет башында турган адамдарыбыз, мамлекеттик жооптуу кызматта турган адамдар, мен бүгүн иштеп атам, мен ушу өзүмдүн мындай жакшы иштеп аткандыгымды көрсөтсөм болду, менден кийин тиги чөп өспөй калса да макул деген адамдар иштеп калды да тилекке каршы, анан ушул абал кап келди. Бизден мыйзамдар боюнча атайын чектөөлөр бар болчу. Тышкы карыз канча пайыздан ашпаш керек деп ички дүң продукцияга катышы да. Ошондо 50% деген 54, азыр 60%га чейин чыгарышты, керек болсо дагы 80%га чейин көтөрөбүз деп мына законопроекттерди депутаттар инициировать этип атат да. А бул коюлган чектөө бул эл аралык практикадан алынган. Ошондон эгерде ички дүң продукциядан көлөмү ашыгыраак болуп кетсе кандай кесепеттерге алып келиши мүмкүн деген изилдөөлөр бар да. Ошонун негизинде өз убагында коюлган эле. Бирок тилекке каршы биз буга да маани берилбей калды да. Анан эң өкүнүчтүүсү ошол алган кредиттер өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына ТБ-дин биздин ТЭЦтин реконструкциясын көрдүңүздөр. Мен ошол кээ бир субподрядчиктер биздин ошо жергиликтүү ишкерлер менен сүйлөшүп калсам, байке дейт 100 миллион доллар иштелсе иштелди, андан ашык иштелген жок дейт да. То есть 286 миллион, 3дөн 1 иштеп туруп 3дөн 2 жеп коюп атпайбы? Ошол эле жагдай жаңгы мына подстанциялар жана лептер боюнча бар деп мен толугу менен мындай ишенүктүү айта алам. Ошондой эле жагдай жолдор да бар. Ошондуктан буга бир мындай бир карап көрүшүбүз керек да. Мен бүгүн иштеп атам, мен мындай бир жакшы иштеген натыйжаны көрсөтүшүм керек деп туруп, а эртең эмне болот деген немени ойду мындай такыр четке кагып койдук. Бул көбүнчө ошол кредитти туура колдонуу боюнча маселе го дейм. Бирок мисалы жалпы тышкы саясатыбызда бул кандай таасирин тийгизиши мүмкүн? Маселен, биз жакында окуп көрдүк, мына Тажикстан мамлекетинде алар дагы ушундай ТЭЦ куруптур. Анан төлөй албай 2-3 месторождениясын берип атат. Ооба, азыр 3-3 месторождение боюнча сөз болуп атат. Шри-Ланкада бир портту сурап атат. Ооба, ошондой бизде дагы эртең ушундай жагдай болбойт деп ким гарантия берет да? Себеби биз мына биринчи жылдарда эгемендүүлүктүн биринчи жылдарында алганда баягы проектный кредиттерди алып келгенбиз да. Көп мөөнөттүк, 40 жылдык, 60 жылдык ушундай мөөнөт менен, анын ичинен 25 жыл льготный период менен алып келгенбиз. Эми мына 19 жылдан 20 жылдан баштап ошо бардык төлөмдөрдүн убактысы келген учур болуп калып атат. Ошон менен эле бирдикте тиги эки тараптуу Кытай менен болгон кредиттердин дагы шарты ошол учурга келип калып атат да. Ошондон эртең биздин мүмкүнчүлүк болбой калса анда биз кантип төлөйбүз деген суроолор толук болушу мүмкүн да. Алибек агай, мына сиз көп жыл бою ушул тышкы иштер саясатында иштедиңиз, тажрыйбаңыз өтө көп. Анан ушул жерден суроодо маселен ушул биз мисалы бир мамлекетке көп карыз болсок, анан мисалы тышкы саясатыбызга бир таасирин тийгизүү бир аракеттери болобу? Мындай бир мүмкүн жашыруунду кандайдыр бир геосаясий бир кызыкчылыктарын көздөйбү? Ушундай бир негизи болобу практикада сизде? Жөн, албетте баягы экономикалык коопсуздук деген болот да. Экономикалык коопсуздукта мамлекет эгемендүүлүгүнө бир чоң мындай кыйынчылыктар жаралышы мүмкүн. Бирок мен жанагы кайрылып кетейин, төлөө маселесин деп айтып атпайсыңарбы кредиттерди? Бул маселени эки тараптуу караш керек. Биринчиден ошол кредит ким алды, кандай пайдаланды? Жанагындай ачык эле айталык, бул коррупциондук схемалар ким аркылуу кетти депчи. Бул жерде коррупциондук схемалар эки тараптуу кетти. Биринчиден Кыргызстандын чиновниктери, экинчи тараптан ошо Кытайдын ТВАда иштеген жарандары. Ошон үчүн эки тарапка тең маселени коюш керек. Мисалы ТЭЦти бүттү, актыларды коюп уже азыр чыгып атпайбы, ким кол койгон, ким канча алган деп интернеттечи. Эми ошол жол бүтө элек деле, менин оюмча жаңы өкмөткө ушу бир сунушту айта элем. Азыртан эле мамлекеттик комиссия түзүш керек. Ошол жака мына Улукбекке окшогон
мамлекетчил тиги жалаң эле чиновниктер эмес, коомдук ишмерлерди да кошуп туруп изилдеш керек. Анан изилдеп туруп, ошондон кийин керек болсо биздин чино иштеп атканбы же иштеп кеткен чиновниктерди жазалап, ошолорду куустуруп, ошолордун күнөөсүн далилдеп, соттоп, андан тышкары дагы ошо Кытай тарапты дагы жазалаганга маселени коюш керек. Анткени коррупцияны алган дагы күнөөлүү, берген дагы күнөөлүү. Туурабы? Бул эл аралык конвенция бар атайын, ООНдун конвенция коррупция боюнча. Ар бир мамлекет ушу алган берген коррупцияга катышкан адамдарды сөзсүз изилдөөгө, ошолордун күнөөсүн далилдөөгө мамлекет шарт түзүш керек. Бул биринчи маселе. Экинчи жагынан алсак, бүгүнкү күндө ушул маселени жапа тырмак баарыбыз жана башында айтып кеттим ойлонуш керек. Мисалы мен көп нерсени азыр биздин саясатчылар кээде жалаң эле саясий күрөш менен алек боло атпайбы? А мамлекеттин келечеги эмне болот? Биздин коопсуздугу эмне болот? Ошол карыздар кантип төлөйбүз деген чоң суроо бир коомдо талкуулап бир кандай бир жолдорду аныкташ керек. Бул жерде мына жаңы президентибиз келип атат, жаңы өкмөт келип атат. Аларга мүмкүнчүлүк болсо, алар кааласа жардам бериш керек. Анткени биздин балдарыбыздын келечеги турат. Биздин мамлекеттик эгемендүүлүктү сактап калабыз деген келечек. А жанагы силер айтып аткан мисалдар эл аралык коомчулукта болот андай. Албетте жер болобу, же болсо тоо кендери болобу, же кандай бир нерселерби, ар бир мамлекет өзүнүн улуттун кызыкчылыгын көздөгөн саясат өткөзөт, тышкы саясаттачы. Биз тилекке каршы мына 26-27 жылдан бери өзгөчө ушу Атамбаев мезгилинде биз улуттун кызыкчылыгын көздөгөн саясат өткөзө алган жокпуз. Ушу эгемендүүлүгүбүздү сактап, улуттун коопсуздугубузду бекемдеп, экономикабызды өнүгүү жолуна салыш керек деген бир мындай сөздөр, ойлор айтылды, бирок ишке келгенде такыр тескери иштер жасалды. Аны мына азыр баары чыгып далилденип атат. Ошол себептен мен ойлойм, эмнеден ушу биринчи жагын бул укук коргоо органдары иштеш керек. Экинчи жагын биз коомчулук жаңы өкмөт менен администрация менен баарыбыз биригип бул маселени ой жүгүртүп бир абалдан чыгуу кантип? Биздин алакандай мамлекетпиз, алакандай элбиз, туурабы? Ошону биз кантип ушул абалдан чыгып кетебиз деп талкуулаш керек. Албетте жолдор бар. Ушу мен ойлойм, мындай чындап келсе биздин элибиздин, биздин экономикабыздын толук мүмкүнчүлүгү бар. Өзүбүздү өзүбүз камсызданып, өзүбүз өнүккөнгө. Кредит маселесин айтсак, кредитти болсо өтө мындай кылдат, өтө бир акылмандуу, өтө бир натыйжалуу пайдаланган жол менен алыш керек болчу. Бүгүнкү күндө андай деп айта албайбыз. Өтө оор абалдабыз бүгүнкү күндө. Улукбек агай, мына себеби эмнеде? Эми мисалы ар бир эле мамлекеттин башына келаткан адамдар биз жалпы мамлекеттин кызыкчылыктарын коргойбуз, ушул саясатты ишке ашырууну көздөйбүз деген бир урандарды айтып келет да. Эмне үчүн ушул ушунча жылдын арасында мындай бир туура саясат болгон жок да бул жаатында? Туура саясат эмне үчүн болбоду? Албетте ошол мамлекет башына мындай чыныгы мекенчил мамлекеттик ишмерлер келген жок да. Бирөө академик болду, бирок ал дагы мындай өзүн айлана чөйрөсүндөгү адамдардын таасирине кирип, экинчиси деле, анан үчүнчүсү такыр эле мындай чынын айтканда мамлекеттүүлүк жөнүндө мындай такыр түшүнүгү жок адам келип калды десем болот да. Анан ошондон улам ушундай бир иштерге биз дуушар болдук десем болот. Көп маселелерде биз мындай стратегиялык ой жүгүртүүдү жүргүзө албай атабыз да. Биз мунону менен эмнени утабыз, эмнеден ут курабыз. Ошондо бир жылдык, эки жылдык же беш жылдык немеде эмес, 15 жылдыкта же 20 жылдыкта деп ушул кабыл алып аткан чечимдерибиз эртеңки биздин келечегибизге, мамлекеттин келечегибизге, келечек муунга кандай таасир берет деген саясат жүргөн жок да. Мен азыр бир мисалды айтып койгум келет. Бюджеттен эгерде сиз кабарыңыз болсо, мына биз азыр тышкы карыз боюнча айтабыз, ички карыз боюнча дагы
Биз ошо вексельдерди, облигацияларды чыгарып, өз убагында коммерциялык банктардан кредиттерди алып, бюджетти толтурган күндөрүбүз болгондо 24%ге чейин бюджетке коммерциялык банктардан ошо өзүбүздүн вексельдерди, облигацияларды сатып, бюджетти толтурган күндөр болгон. Эми өзүңүз элестетсеңиз, бюджет бул коммерциялык ишкана болбосо, уюм болбосо, бүгүн бирдемени чыгарып, эртең ошого үстөк нарк коюп, анан сатып ошонун бир киреше көрө турган ишкана болбогондон кийин. Бул маселен сиз бюджет мекемесинде иштеген адам болсоңуз, 10 миң сом айлык алсаңыз, анан бир айда 20 миң сомдук үй бүлөңүз керектөөсүнө жиберсеңиз, 10 миң сомуну кредит алып, банктан кредит алып жашасаңыз эмне болот? Банкрот абалга келесиз да. Бизди тилекке каршы бюджетти ушундай бир жагымсыз бир шарттар менен да бюджет алып келдик да. Биз ошону парламентте отурганда да канча айттык, бирок тилекке каршы эч бир мындай көңүл бөлүнгөн жок десем болот. Кээ бир учурда ошо банктар элге кредит бербестен бюджетке берип, себеби баш оорубайт. Гарантия, мамлекеттин гарантиясы бар. Ушинтип иштеп калган күндөр да болду да. Ошондуктан мунун баары эмнеден болуп атат? Мунун баары кечээ күнү темир ташып, контрабанда ташып, спирт сатып, сахар сатып, анан дагы башка кылып байыган адамдар бүгүнкү күндө мамлекеттик үлкөн кызматтарга келип калып, анан ал жерде ушул мамлекетти өнүктүрүү боюнча, мамлекеттик саясатты жүргүзүү боюнча түшүнүгү жок болгон адамдар келип калып, ошол эле учурда баягы аларга бир мындай кеп кеңеш бере турган адамдардан да кол үзүп койгондон болду да. Анан мына көрсөңүз, кечээ күнү эле бир партияга жардам берип, бир күн мамлекеттик кызматта иштебеген адамдар келип губернатор болду. Бир күн мамлекеттик кызматта иштебеген адамдар министр, зам министрлер болду да. Кээ бир министрликте иштеген адамдар 10 жылдап, 20 жылдап мен начальник отдел болом, начальник управления болом, анан Кудайым буйруп 25 жыл жакшы иштесем зам министр болом деген балдардын ошол адистердин шагы сынып атпайбы? Демек ушундай эле кылса боло турбайбы деп. Себеби келген кызматкерлердин жетекчилердин дареметин да көрүп атат да. Алып келип элементардык кагаздарды алып кирсе эмне кыларын билбейт. Резолюция коюп ошону тиешелүү тармакка жиберип жана талап кылганды билбеген адамдар келип ушундай башаламан саясат жүрүп калды десек болот. Мына парламенттик Европадагы башкарууну баардыгыбыз мындай суктанып көрүп келе жатабыз, бирок биз парламенттик башкаруунун бир өзгөчө бир мындай опурталдуу бир немесинде аткарылышында жүргүздүк да, өзүбүздө эксперимент кылдык. Биз эми абал аябай коркунучтуу. Мисалы биздин жалпы мамлекетибиздин саясатына дагы таасирин тийгизет дегендер ойдо айтыңыздар да. Анан ушул абалдан канчып кетебиз биз? Эмне кылыш керек? Маселен жакында мына 18-23 жылдары эң пик болот экен да ошо карыздарды төлөө мөөнөтү боюнчачы. Анан эми келечекте дагы ушундай эми ойлонбой эле ала берсек бул кандай, бунун жолу кандай болот? Биз кандай чыгып кетишибиз керек ушунда? Сталиндин бир жакшы сөзү бар: кадр баардыгын чечет деп. Мына бул жерде Улуубегинин башында туура баштап кетти. Мамлекетти мамлекетчил адамдар башкарыш керек да. Элди ойлогон, жерди ойлогон. Акыркы өзгөчө 7-8 жылда жалаң эле ушу баягы коммерсант деп коелучу, бизнесмен деп коелучу, ошолор жалаң ошондойлор бийликке келип алып, аягында кыласыңар ошол эле министрликте, ошол эле парламентте отургандар мындай ой жүгүртүүсү, профессионалдык деңгээли абдан мындай ылдыйлап кетти да. Бул биринчи кадам да. Экинчи кадам, биринчи кадамды айтып коеюн да конца, тиги азыркы бүт министрликке губернатор, акимге чейин профессионал адамдарды алып келиш керек. Кудайга шүгүр, кыргыз элинин учу куур эмес, көп профессионал тажрыйбалуу жаштар бар да. Бул бир жагы. Экинчи жагынан мамлекеттик башкаруу системаны оңош керек. Мамлекеттик башкаруу система бүгүн башаламан. Мына райондук аким, губернатор эчтеке чечпейт. Жөн эле жүрүшөт, мандатын алат, иштеп беришет. Губернатор катарында же милицияны, же болсо башка бир кадр маселеге кирише албаса, же бюджети жок болсо, эл ошолорду сыйламак беле? Албетте сыйлабайт. Бүгүн
башкаруу системасы такыр эле болбой калды. Анан аягында дагы башкаруу системасы боюнча айтып келейин, эми парламенттик мамлекет деп бул элди алдабай. Эми баарыбыз билебиз да Улукбек. Ким чечкен, туурабы? Биринчи лицо мына өзгөчө акыркы 7-8 жылда ошол баарын чечиши депутаттык мандатка ким берилет, кимге берилет, кайсы партия кирет, ал добуш алдыбы, алган жокпу, бул башка сөз. Бардык эле мисалдар өтө бир кыянаттык жол менен пайдаланган мисалдар толтур эмеспи? Анан үчүнчү маселе мен айтып коеюн, бул жоопкерчилик. Ар бир чиновник жөнөкөй ылдыйкы звенодон баштап орто эң жогорку премьер министр президентке чейин келечекти ойлоп жоопкерчилигин сезиш керек да. Жоопкерчилик деген бул эмне? Күнү түнү эгер сен чиновник болсоң ошол ишиңди ойло. Жаңы келген чиновник бул кантип чоңоем, дагы портфель кантип алам же кантип байыйм, ошол эле максат. А мамлекет эмне болот, элибиз эмне болот, андай бир ой жүгүртүүлөр көп деп айта албайм да. Мен агайга кошулам, анан өзүм да кошумча бир айтып койгум келет да. Эң туура айтты, бүгүнкү күндө жоопкерчилик эч кимде жок. Президентте дагы, өкмөттө дагы, парламентте да жок да. Мына 7-8 жылдан бери ушундай бир жоопкерчилиги жок башкаруу системасында жашап келатабыз. Бул биринчи. Экинчи, вертикаль власти, баягы бийликтин вертикалы толугу менен талкаланган. Бүгүн мына губернатор, аким дейбиз. Ким губернатор бүгүн көпчүлүгү билбейт. Себеби ал эчтемени чечпейт, бул айткандай да, агайыбыз айткандай. Бүгүнкү күндө ушундай бир башаламан башкаруу системасы болуп атат. Ошондуктан эң негизгиси кадрлар баарын чечет деп. Биринчиден кадрларды туура тандоо керек азыр. Чемоданын көтөрүп ошол жакта аке жаке деп же болбосом туугандарын салып тааныштарын салгандарды эмес, азыр бүгүн отуруп алып издениш керек. Кайсы тармакта кимдер бар, кимди алып келип коюшум керек деп ошолорду сураныш керек бүгүн. Биз ушундай заманга келип калдык азыр. Үйүнөн чакырып келип, анын башынан сылап, жакшы сөзүбүздү айтып, чайыбызды куюп берип, айланайын ушул жака иштеп бер, таза иштеп бер деп ушинтип издей турган учур келди деп ойлойм. Себеби андай кылбасак биз Кыргызстаныбызды жоготуп коебуз. Бул биринчиси, экинчиси мына башкаруу административдик территориалдык реформаны жасаш керек. Биз мына эки тепкичтүү бюджетке өттүк деп атабыз дагы. Айыл өкмөттүн бюджети бар, андан кийинки вертикалдардын бюджети жок. Аким бюджети жок, бийлиги жок. Губернатор бийлиги жок, немеси жок, бюджети жок. Ошондуктан губернатор деген институтту жок кылыш керек. Айыл өкмөттөрдү укрепнять этип туруп, райондун деңгээлинде районду калтырыш керек. Айыл өкмөттөрдү жоюп туруп, мурдагыдай сельсоветтей калтырыш керек дагы. Акимге бүт полномочияны бериш керек, бюджети менен болуш керек жана ошол жергиликтүү кызмат ордуларга толугу менен назначенияны бериш керек. Ошол бүт баягы бийликти централизовать этип, централизованный кылып бияка жүргүзбөстөн жер жерлерге самоуправленияга бериш керек. Анан талапты коюш керек. Мына президент 6 жылдык мөөнөтүн өткөзүп, акыркы пресс конференциясында айтты, эң өкүнүчтүү нерсеси, мен 6 жылда бир жумушчу орунду түзбөдүм деп атат да. Жумушчу орун түзүлбөсө, экономикаң токтоп турса, заводуң, фабрикаң эчтемең жок болсо, элиң тентип жүрсө, кантип экономика өсөт? Бюджетке кантип акча түшөт? Сен алган карыздарыңды кантип топтойсуң? Ошондуктан бирден бир задача ошол райондун акимдерине жумушчу орундарды түзүү. Бүгүн барып бир инвестор келсе, жакшы, сен тигиндей завод куруп байыткесиң, менин интересим кана деп отурган акимдер жок эмес да. Ошолорду эгерде ай сайын канча жумушчу орун түздүң, канча инвестор алып келдиң, канча завод фабрика түздүң жана канча ошолордон салык жыйнадың деп туруп сурай турган болсо, анда экономика жанданат, анда бюджеттин мүмкүнчүлүгү пайда болот, ошондо жаңгы карыздарды төгүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Тилекке каршы мына 7 жылдан бери мен байкап келатам, өкмөттүн отчетубу же ошо жергиликтүү бийликтердин отчету болобу, бир жерде канча жумушчу орун түздүң деген маселе каралбай келип атат. Ошондон улам баягы адамдар келип алып, баягы инвестор келсе дагы чочулатып, менин интересим кана деп ар кандай баягындай жагымсыз жагдайларды түзүп качыра ийип атат да. А эгерде ошону сурай турган болсок, ар күнү мен эртең премьерге эмне отчет берем деп туруп, ошол аким уктаганда да, жатканда да, турганда да ошо ой менен турганда, ал ошол элди аралап жүрөт. Ар биринин барып сурайт, сенде эмне кемчилигиң бар, сага эмне жардам берейин, кантип ошол өстүргөн продукцияңды жылдырууга эмне мен
шарт түзөйүн деп. Бүгүн тилекке каршы мына базар экономикасы деп жерди дыйкандарга бердик, эмне кылсаң ошол кыл. Жок дегенде өндүргөн продукциясыны алып чыгып сатканга шарт түзбөй атпайбызбы? Биздин продукциянын мына жерден чыккандан кийин эле сертификатың жок, карантинный дагы тигинин справканың жок, бардыгы айтор толтура токой нерселерди айтып кайтарып коюп атат. Чирип кетип атат, ирип кетип атат. Же завод салбаса, же фабрика салбаса, жок дегенде өндүргөн продукциясыны жакшы сатып бербесе, бул бийликтин анда эмне максатта, эмне кандай ролу бар? Бүгүнкү күндө мына көпчүлүк жергиликтүү калк айтат, өкмөт бар жогу деле бизге мындай немеси жок депчи, мындай баркы жок деп. Ал барбы, жокпу, иштеп атабы, иштеп атабы, бизге тийбесе, ошол бизге жардам деп. Андай болбош керек. Бүгүнкү күндө эмне үчүн биздин продукцияны чет өлкөдөн келгендер, маселен, ошол эле фасольду 50 сомдон сатып алып туруп, ошол эле Турциянын базарында 350 сомдон 7 барабар сатып атат. Эмне үчүн мамлекет ошону жүргүзүп, жок дегенде ошол 50 сом эмес, 150 сомго чыгарып алып чыгып сатып келип бербейт. 3 эсе элдин доходу көбөйөт, 3 эсе жашоо деңгээли көтөрүлөт деген маселе да. Бирок тилекке каршы бизде ушундай бир стратегиялык маанидеги иштер аткарылбай атат десе болот да. Ага, негизги темага кайтсак да. Маселен, бул эми бул мисалы дүйнөлүк практикада бир булактан ушунча эми бир булакка эле көз каранды болуу мындай жок экен да. Мисалы мамлекеттер сөзсүз түрдө ушул 2-3 булактан тышкы карыз кредит алса дагы 2-3 булактан алганга аракеттенишет экен да. Анан ошол эле жана тышкы карыз боюнча ошол учурда аябай талкуу болгон го коомубуздачы. Анан экономисттер айтып атты да, бул инфраструктуралык долбоорлорго сарптап атабыз. Эгерде инфраструктураны түзүп албасак экономикабыз өспөйт деген мааниде да айтып атышты да. Ошон үчүн силер түшүнбөй атасыңар деп мындай сын айтып аткан адамдар да айтып атышты да. Ушул боюнча кандай дейсиз? Эми мен ойлойм, ал тиги эмне деп койчу эле жирур экономисттер да. Инфраструктура керек албетте, бирок мындай кымбат эмес. Бул биринчиден. Өндүрүш жок болсо инфраструктура деле кереги жок. Экөө тең алып барыш керек. Анан дагы бул жерде өзүң сурабадыңбы канат, тиги жолдордун кантип кутулабыз деп. Эң мен бүгүнкү күндө эң маанилүү маселе бул жеке ишкерлердин, башка мамлекеттен келген жеке ишкерлердин инвестицияга шарт түзүш керек. Мына бул жерде ошого бийлик карсы албай, бийлик жооп бербейт агачы. Мыйзамдарды анан жанагындай коррупция маселелерди катуу карап, соттордун адилеттүүлүгүн карап туруп, анан кийин шарт түзүп берсе анда келишет. Ар бир инвестор, өзүңөр билесиңер, мен элчи болуп дагы иштегем Европада. Ошол кезде бир австрийц же болсо венгер башка келет, мыйзамдарды сурайт, коррупцияны сурайт, сөзсүз сотторду сурайт. Эгер бир ушу ишкер катарында хозяйственный спор болуп калса, ошо кантебиз депчи. Ошон үчүн бул жерде жанагы башында бекер айтып кеткен жокпуз. Мамлекеттик системаны, кадрды, ошо сот системасынын түздөмөйүнчө тышкы карыздан кутула албайбыз. Анан жеке ишкерлер, ошо чет өлкөлүк жеке ишкерлер, алар толук жанагындай 1.5-2 миллиард, 10 миллиард, 20 миллиардга чейин алар эмеге даяр да, салганга акча. Эгер мамлекет, биздин мамлекет дагы мындай моралдык жагынан, саясий бир абал жагынан бир нерсе менен жагат да. Айтып берейин ошо телекөрүүчүлөргө дагы, биз эч кимге кооптуу эмеспиз, туурабы? Биздин мамлекет бирөөгө бир согуш ачабыз, бирөөнү коркутуп деген жок да бизде. Биз өзүбүз ушундай кыйын абалда болсок. Ошон үчүн аларга жагат да, ушу Кыргызстанга барып инвестиция кылсак, жеке инвестиция. Бул жерде анда кредит алмай жок, мамлекеттин гарантиясы кереги жок. Жанагындай эле мыйзамдарды иштетип, криминалды тиги тоскоол кылбасын катуу чараларды көрүп и сотторду адилеттүүлүк кылса мамлекеттик система, инвесторлор келет. Мына Казакстандан, Россиядан, Турциядан, Европадан, ошол эле даже мигранттардын арасында, туура айтып кеттиңиз, Америкада бир иштеген балдар же болбосо Турцияда уже байыган балдар бар, кыргыз балдарчы. Анан айтат: байке, биз даярбыз барганга, бирок ишенбейбиз дейт. Бийликке ишенбейбиз.
Эгер бийлик бизге шарт түзүп берсе, ошолорду эртең криминал келип бизди кайраса, сыгып албаса, чиновник келип сыгып албаса, тартып албаса, ошол чечимдерин өзгөртпөсө, сот калыс чечсе, биз даярбыз дейт. Ошон үчүн мен ойлойм, тышкы карызды кутулуш үчүн дагы эле кайтып коёюн. Биз ошо жеке тышкы жеке ишкерлерге шарт түзүш керек. Өз үстүндө ишкерлерге шарт түзүш керек биринчи, экинчи мамлекеттик башкаруу системасы сотко чейин дагы кайра түзөп чыгыш керек да, тууралап. Албетте бул оор жумуш. Ошол оор жумушту бир эле президент же бир эле премьер оңдой албайт. Профессионалдар келип оңдош керек ошо. Дагы бир суроо, урматтуу коноктор, маселен биз бир мамлекетке аябай көп суммада карызыбыз бар болсо мамлекетибиздин. Анан алардын бизге таасир эткени, биздин ички саясатыбызга аралашканы канчалык деңгээлде болушу мүмкүн? Маселен, мыйзам долбоорлору кабыл алынып атканда бул таасир болушу мүмкүнбү? Же бир геосаясий бир долбоорлорго катышып атканыбыздабы бул таасири болушу мүмкүнбү? И буга чейин болгонбу? Ошондой бир суроо да. Маселен, бир мисалды айтайын да, кудай сактасын албетте. Бирок эртең ошол биздин төлөө мөөнөтүбүз келгенде, биздин чамабыз келбей калганда алар шарт коюшу мүмкүн. Мына энергетика системасын толук бизге өткөрүп бергиле. Эсептеги эле канча болот деп. Электрический станция, национальный электрический станция, Север электро, Жалабат электро, Ош электро, Восток электро баарын бириктирип биз алабыз деп. Анда алгандан кийин эртең ким кепилдик берет? Ошолор мындай биздин калкыбыздын чөнтөгүнө жараша тариф коюп берет деп. Кепилдик жок. Маселен, мына бизде ошондой эле болуп атпайбы? Кээ бир учурда бир тармакты толук менен башка бирөөгө карматып коюп атабыз. Биз мына экономикалык жалпы улуттук коопсуздук кызык коопсуздукта ар кандай мындай составляющийлер, экономикалык, энергетикалык, продовольственный безопасность дегендер бар. Маселен, ошол энергетиканы коопсуздугун камсыз кылуу үчүн канча тармак бар? Жана ошолорду бирөөдөн көз карандысыз болбош үчүн диверсификация кылыш керек деп. Маселен, бүгүн мына күйүүчү май боюнча биз 96% бир мамлекеттен карызбыз. Ой, карызбыз деп көз карандыбыз. Бекеринен элдер да айтып аткан жок да. Эмне үчүн ошол эле мына Георгиевкада, немеде, Кордайда 20-30 километр жерде 12 сомго чейин бензин арзан болуп атат деп. Себеби биз бир тармакты бир адамга карматып койгондон кийин ал өзү билет кандай бааны коюштучу. Ошо максимально биз элибиздин чөнтөгүн кактатып берип атабыз да. Ошол туура эмес чечимдерибиз менен. Эгерде биз жаңгындай бир мамлекетке чамабыз кайтарууга чамабыз келбей калганда ушундай бир биздин стратегиялык маанидеги же ошол эле жаңы энергетиканы же болбосо управление кыргызской железной дороги деген бар. Ошол эле аэропорт деген бар. Дагы башка деген нерселерди айта турган болсо бул сөзсүз түрдө жалпы улуттук коопсуздукка таасирин этет, анан элдердин чөнтөгүнө түздөн түз таасир бере турган маселе. Ошондуктан көп нерселер болушу мүмкүн. Мен азыр айта албайм, именно эмнени сурашым мүмкүн депчи. Ошол эле жаңгы Тажикстанда болуп аткан кендерди сурашым мүмкүн. Бизде Кудайга шүгүр жаратканыбыз бизге жакшы кендерди берген экен. Ошол көмүр болобу, алтын болобу, жез болобу, алюмин болобу бизде Кудайга шүгүр жакшы месторождениялар, залежалар бар. Ошолорду сурабайт деп ким кепилдик берет да? Же башка жаңгындай стратегиялык объектилерди бер деп суруп. Ар кандай санкцияларды эми бул жагын Алекбек мырза жакшыраак билет болуш керек. Анан эл аралык мындай мамилелерде санкцияларды колдонуп же дагы башка бирдеме кылып кетүү жагы коркунучтар да бар да. Алибек ага, мисалы эл аралык тажрыйбада, мамилелердин тажрыйбасында, маселен, эгерде биз ошол кредиттерди алууда коррупциялык элементтер бар болгон деп мыйзам чегинде далилдеп берсек, бул төлөө мөөнөттөрүн кайра карап чыгуу мындай бир практикада болгонбу? Мен ойлойм, албетте бул жана башында айтып кетпедимби? Биз ошол далилдеш керек да. Мисалы ошол Кытай Республикадан алып аткан кредитти биздикилер өзүлөрү эле жанагындай айтылып кетпедиби? Канча 200 миллиондон ашык чөнтөктөргө кетиптир. Өзүлөрү ала алган жок да, туурабы? Кытай тараптан дагы катышты. Муну далилдеш керек да. Атайын ошо Кытай менен Кыргызстандын ортосунда бир 96 же 97 жылы келишим бар. Ошо юридикалык жардан бири бирине жардам берүү деген да.
ошол келишимге такап туруп биз фактылар менен ошол жака нота аркылуу кайрылыш керек да. Мен жанагы бир нерсени айтпай кеттирим, бул саясий эрк деген. Мына чоң мамлекетпи, кичинекей мамлекетпи, ООНдун мүчөсү катарында бир үнүбүз бар. Албетте совбездин мүчөлөрү ал башка, бирок мындай санап келсекчи, ошон үчүн ошол жерде бул жерде мамлекеттин жетекчилеринин кыраактылыгынан, акылмандыгынан, саясий эркинен көп тиги таасир берет да. Албетте ар бир мамлекет жанагы айтып атат, өзүнүн улуттун кызыкчылыгын көздөйт и маселени коет. Ошол койгондо кантип жооп бериш керек? Коркуп эле макул боло койсо, албетте алар сүйүнүп алып алат, ген болобу же башка жерде. А коркпой, биз эгемендүү мамлекет, убагында туура эмес чечилип калган, момундай албетте ар кандай жолу же тиги реструктуризация кылабы, же болбосо ошол тиги кредитти эметип салабы, тиги списать этип салабы, аны кээ бирлер эмелер айтып атат, ошо Кытай Эксим банк дегендей мындай, ал деген мамлекеттин контролунда турган банк, мамлекеттин жетекчилери чечет аны. Ошол бияка бергенде өзүлөрү келип эметкен жок да, ошол Атамбаев барганда сураган да бизге кредит бергиле деп Кытайдын президенти, анан ал айтты бул банк аркылуу алгыла депчи. А шарттарын ошол эле министр финансы, ошол эле министр экономики, ошол эле тышкы иштер министрлиги керек болсо, ошолор ар бир эме тиги пунктту, ар бир параграфты карап чыгып улуттун кызыкчылыгын көздөгөн келишим түзүш керек болчу. А биздикилер карабай туруп эле кол коюп салган. Анткени ал жерде көп пункттар бар экен, сөзсүз эле кайсы күнү талап кылса ошону кайра возврат кылыш керек деген пункттар бар. Андай болбойт да. Ошол себептен менин оюмча бул жанагы эле өкмөттүн мүчөлөрү ошол келишимди түзүп атканда окубай, албетте коррупционный схемалар болгон, ошон үчүн окуган жок аларчы, ошон үчүн улуттун кызыкчылыгын көздөгөн саясат өткөзгөн жок, ошентип эле кете берет да. Ошон үчүн дагы айтып коеюн, мамлекеттин жетекчисин, өкмөттүн жетекчисин саясий эркинен, акылмандыгынан көп таасир берет да. Мына билесиңер да, убагында Фидель Кастро деген бир кичинекей мамлекеттин дүйнө жүзүндөгү державанын, Американын жанында туруп эчтеке кыла алышкан жок, 600 жолу тиги покушение болсо дагы. Эмне себептен? Саясий эрки күчтүү болчу, алар деле карсы болчу ошол эле Америкага, бирок алар жанагындай дооматтарды кое алган жок. Анткени элер ал коомчулук бар, и ошол эле допустим Кытай деле бүгүнкү күндө Кыргызстан менен кызыктар жакшы мамиледе болуш, келечекти бир жакшы бир кызматташкан мамилеге, достук мамиледеге баарысы кызыктар. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, ансыз деле мына геосаясат дагы курчуп баратат, билесиңер, Россияга каршы санкциялар батыш чыгарып атат, Кытайга каршы басымдуулук көрсөтүп атат. Ушул кезде биз ортодо турган мамлекетпиз да, борбордук Азиянын мамлекеттери ушундай кыйын абалда. Ушундай абалда биз муну жакшы жагына дагы пайдалансак болот, жаман жагына дагы пайдалансак болот. Эгер акылы жетсечи, ошон үчүн жана акылмандык, көрөгөчтүк келечек мамлекеттин, элдин келечегин ойлогон саясат өткөзсө, баарын чечсе болот менин оюмча. Мен да эки сөз мисал менен келтирип коеюн деп атам да. Эсиңиздерде болсо, биз Турциядан техникалык кредит алгабыз, 75 миллион доллар. Ошондо дагы 69-70 жылдагы оборудование келген да эски. Ал жерде Турциянын күнөөсү жок, бизден баргандар ошону тандап алган. Торкмаш, Сокулуктагы Акмарал, дагы бир топ ишканалар ошол морально физически баягы немеден эскирген оборудониялар алат. Бирок кийин анан ушуларды далилдеп берип айтып сүйлөшүү менен ошо 75 миллион бизге кечирилген. Демек ушундай жол менен биз эгерде далилдеп берсек, аны Кытай деле түшүнүп бир мындай немеге барышы мүмкүн да, мындай кандайдыр бир уступкаларга. Бул биринчиси. Экинчиси, анан мына кандай таасир бериши мүмкүн деп атпайсызбы? Эл аралык мындай кандайдыр бир маселе каралып атканда биз мына ООНдун бир мүчөсү катары өзүбүздүн доошубуз бар. Кээ бир уюмдарга биз баягы биздин взносту төгүп атат мынаулар деп сүйүнүп жүрө бергенбиз да. Анан бирок убагында келгенде кээ бир биздин диндеш адам мамлекеттерге каршы, же болбосо дагы бир мындай биздин кызыкчылыкка туура келбеген нерселерден
суранулар болгонда, мынандай кылып доошуңарды бергиле деген. Бул жагдан дагы ушундай бир коркунучтар бар. Ошондуктан ар бир мындай карыз алып атканда мындай тыкыр ойлонуш керек. Келечегине анан эртең бир кылтакка түшүп калбайынбы, эртең ушуга жооп бере аламбы деген бир сөзсүз түрдө мындай ойдо биздин мамлекеттик бийликте болуш керек. Урматтуу коноктор, биздин убактыбыз чектелип калды, аягына келип калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн тышкы караш жана мамлекеттик коопсуздук деген теманы талкууладык. Эмки көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.